эми топон суудан кийин адамзат тарыхында жаңы үзүндү пайда болду биз бул алтынчы сабагыбызда топон суудан кийин эмне болгондугу жөнүндө карайбыз кимдир бирөө мындай деп айткан экен өткөн нерсени өзгөрткөнгө караганда жашоону жаңы барактан баштоо алда канча жеңилирээк биз адамзаты топон суудан кийин жашоону жаңы барактан баштаганы менен бирок тилекке каршы табияты ошол бойдон калганын көрөбүз биз бабыл мунарасы жөнүндөгү окуяны қарағанға чейин башталыш тогузунчу бөлүм жыйырманчы аяттан баштап окуйбуз нух жер иштетип жүзүмзар отургузду ал шарап жасап андан ичип мас болуп өз чатырында жылаңаш жатты атасынын жылаңач жатқанын, канаандын атасы хам көріп қалып, сыртка чыгып эки бир тууганына айтты хам бұл нухтун бир уулу болгон ал эми нухтун башка эки уулу шем менен жепет болсо кийим кечек алып ийиндерине салып арты менен барып атасынын жылаңач денесін жабышты алар тескери карап тургандыктан атасынын жылаңач этин көрүшкөн жок нух ичкен шарабынан соолугуп тургандан кийин кенже уулунун эмне кылганын билип қалып мындай деді. канаанга каргыш тийсин ал өз бир туугандарынын алдында эң төмөнкү кул болсын. анан дагы мындай деди шемдин кудай теңирине алкыш канаан анын шемдин кулу болсын. кудай жепетти жайылсын ал шемдин чатырларында жашасын канаан анын кулу болсун нух топон суудан кийин үч жүз элүү жыл жашады нух баардыгы болуп тогуз жүз элүү жыл жашап көз жумду бул жерде нухтун мас болуп калгандыгы тууралуу жагымсыз окуяны мен түшүндүрүп бере кетейин албетте ал аракеч болгон эмес бул окуяны түшүнбөй шылтоо издегендерге мен жооп берип коеюн эмне үчүн нух мас болгуча ичти адамдар жүзүмзарларды топон сууга чейин деле өстүрүшкөн бирок топон сууга чейин аба ырайы такыр башкача болгон ал мезгилде күндүн нуру жерге башкача тийген анткени атмосферанын өйдө жагындагы стратосферада жанагы суу кыртышы болгон кудай ошол суу кыртышын атмосферанын өйдө жагына жайгаштырган атмосфера деген бул болжол менен он бир он эки километр аралыктагы кислород болгон аба кыртышы андан кийин абасыз стратосфера мейкиндиги башталат мен бир нерсени оңдой кетейин биринчи сабагыбызда мен кудай сууну стратосферанын өйдө жагына жайгаштырган деп айткам жок андай эмес кудай сууну атмосферанын өйдө жагындагы стратосферанын өзүнө жайгаштырган эми болсо топон суудан кийин ал суулардын баардыгы жерге түшкөндөн кийин күн жерге такыр башкача тие баштаган жана албетте бул өзгөрүү жемиштердин бышуусуна дагы чоң таасир берген бүгүнкү күндө дагы төмөнкүдөй далилдер бар түштүктө күндүн аптабында бышкан жүзүмдүн ширеси дагы башкача болот алардан жасалган шарап дагы түндүктө күн анча тийбеген жүзүм шарабынан алда канча күчтүү болот жана нух адаттагысындай эле жүзүмзар отургузуп ал бир нерсе өзгөрүп кетет деп ойлогон эмес ал топон сууга чейин деле жүзүм шарабын ичип жүргөн бирок бул шарап башкача болгон анткени бул жүзүм зары жана аба ырайы күндүн нуру башкача болгон бул жүзүмдөр ушунчалык каныккандыктан анын шарабы дагы абдан күчтүү болгон ошондуктан ал адаттагысындай эле ичип мындай болуп кетет деп ойлогон эмес чыгыш элдеринде ушул күнгө чейин жүзүм шарабын улуттук суусундук катары ичип келишет ошентип нух эч ойлонбостон эле бул шараптан ичип алып мас болуп жерге жатып уктап калды менин оюмча ал мынча деле мас болгусу келген эмес бул жерде жүзүм шарабы күчтүү болгондуктан ал мас болуп калган ошондой эле ал убакта бүгүнкү күндөгүдөй кийимдер шым топчулама кийимдер ич кийимдер болгон эмес ал убакта жөн гана кездемелерди оронуп алышкан жана алар ар дайым эле ушундай жүрүшкөн анткени күн ысык тийип аба ырайы дайыма жылуу болгон мына ошондуктан ошол кезде нух жүзүм шарабына мас болуп жатып калганда алар кийимдерин жөн гана оронуп алышкандыктан ал убакта алар топчу колдонбогондуктан балким жел уруп же бир нерсе болуп ачылып калып нухтун жылаңачтыгы көрүнүп калган эле мына ошентип анын жылаңачтыгын анын кичүү уулу көрүп калган эми эркектин жылаңачтыгын башка бир эркек көрсө эмне болмок эле деген суроо жаралат бирок ал мезгил такыр башка мезгил болгон чыгыш өлкөлөрүндө ушул күнгө чейин атасынын жылаңачтыгын балдары көрүүгө болбойт анткени бул нерсе атасы үчүн абдан уят нерсе алар атүгүл балдары менен бирге мончого дагы барышпайт а балким барышса дагы бирок бирге жуунушпайт атүгүл кудай өзү ысрайыл уулдарына атаңдын жылаңачтыгын жана энеңдин жылаңачтыгын ачпа деген жана нухтун жылаңачтыгын анын уулу хам көріп қалып, аны шылдыңдады жана бұл жөнүндө бир туугандарына айтты мындай кылуусу менен ал атасын басынтты кемсинтти нух ойгонгондон кейін өз уулу хамды анын уулу қанаанды. канаан болсо нухтун небереси болгон аларды нух каргады Бұл нерсе бүгүнкү күнгө караганда мурунку убакта такыр башкача болгон бата жана қарғыш бұл келечек муундарга айтылган пайгамбарчылык сөз болгон бата менен каргыш Бұл келечектеги жашоо жөнүндө келечектеги муундардын жашоосу жөнүндө айтылған күшті сөз болған. Бұл жерде нух үш ұлына тең алардын келечектегі тиешеси жана келечектеги жашоосу жөнінде айткан Бұл жерде нух шем деген ұлына өзгөчө басым қойған. шемдин Құдай теңіріне алқыш деп аға өзгөчө батасын берген кудай жепетти да жайылтсын дегени ал шемдин чатырларында жашасын деген мына ошентип нухтун үй бүлөсүндө ушундай окуялар болгон нух топон суудан кийин үч жүз элүү жыл жашаган ал бардыгы болуп тогуз жүз элүү жыл жашап көз жумган ошол мезгилден тартып адамдардын жашоо узактыгы кыскара баштаган анткени жашоо шарты жана аба ырайы өзгөрө баштаган бул адамдардын жашоосуна таасирин тийгизген жана кудай адамдардын жашоосу жүз жыйырма жыл болсун десе дагы андан көбүрөөк жашаган адамдар дагы болгон бирок ошентсе дагы алардын өмүрлөрү топон сууга чейинки өмүрлөрүнөн алда канча кыскарган анткени буга чейин адамдар сегиз жүз тогуз жүз жылга чейин жашашкан эми биз он биринчи бапты башынан баштап окуйбуз жер жүзүндө бир эле тил болгон адамдар бир эле тилде сүйлөшкөн алар чыгыштан көчүп чыгып шинар жеринен түздүк таап ошол жерге ташышты. анан алар бири бирине келгиле кыш куюп от бышыралы дешти алар таш ордуна кыш аки таш ордуна жер чайырын колдонушту алар дагы бүт жер жүзүнө тарап кетпешибиз үчүн өзүбүзгө шаар жана асман тиреген мунара куралы атыбызды чыгаралы дешти алар кудайга тил албастык алар алгач өздөрүнүн атагын чыгаргысы келди андан кийин тарап кетели дешип алар баары бирге чогуу болушкан алар кудайдын бүт жер жүзүнө тарагыла деген сөзүнө кулак салышкан жок ошентип алар шинар жеринен мунара курганга ылайыктуу жер табышты алар кура турган ушунчалык бийик мунара алардын атын чыгара турган шедевр же эстелик болмок бул нерсе абдан тааныш сезилет анткени шайтан дагы өзүнүн атын чыгаргысы келип кудайдын тактысына кудайдын ордуна отургусу келип бардыгынан жогору болгусу келген мына ошентип ал кулаган адам дагы кудайдай болгусу келгендиктен кулаган бул адамдар дагы өздөрүнүн атын чыгаргысы келген өздөрүнүн наамын көтөргүсү келген андан ары окуйлу ошондо теңир адам уулдары куруп жаткан шаар менен мунараны көргөнү төмөн түштү теңир мындай деди мына бир эл баардыгынын тили бир булардын баштаган иши ушул бұлар кылам дегенінен кайтышпайт төмөн түшіп баралы баралы деген сөз көптіктүрді айтылғанын байкагыла төмөн түшіп баралы да бири биринин тилин түшүнбөгүдөй кылып ошол жерде бұлардың тилдерин аралаштырып салалы ошентип теңир аларды жерден бүт жер жүзүнө таратып жиберди ошондо алар шаар курууну токтотушту ошондон улам ага бабыл деген ат берилди анткени теңир жер жүзүндөгү бардык тилдерди ошол жерде аралаштырды теңир аларды бүт жер бетине ошол жерден таратып жиберди бул абдан кызыктуу жана кыска үзүндүдө көптөгөн сырдуу нерселер камтылган бул мунаранын көйгөйү эмнеде болгон албетте алар асман тиреген мунара кура алышкан эмес асман тиреген деген сөз бул күчөтүп айтылган сөз алар атмосфераны ашып өтүп стратосферага чейин курабыз десе дагы бул алардын колунан эч келмек эмес бирок көйгөй такыр башка нерседе болгон мен археологдордун мындай деп жазылган күбөлүктөрүн окуган элем вавилон казууларынан табылган таштарга жазылгандарга ылайык ал жерде бутка табынуучулук абдан күчөгөн алар бабыл мунарасынын эң өйдө жагына курмандык чалынуучу жай куруп айга күнгө жылдыздарга табынууну пландаштырышкан алар ошол маалда толугу менен бутпарас елдерге элдерге айланып калышкан алар эбак Құдай кудай жолунан бурулуп кетишкен жана бул жерде алар өздөрүнүн атын гана чыгарбастан бут гана куруп ошонусу менен жалған Құдайларға табынууну пландаштырышкан албетте Құдай бул нерсеге жол берген жок кудай абдан кызыктуу жолду тандады кудай алар куруп жатқан мунараны бузуп салған жоқ. ал жөн гана алардын тилдерин аралаштырып салды Бұл абдан кызыктуу нерсе анткени бұға чейин эч качан мындай окуя болгон эмес алар эртең менен ойгонушканда бири бирин түшүнбөй калышкан эмне болды? менимче Құдай бұл жерде алардын тилдерин бүгүнкү дүйнөдө бар болгон негизги тилдерге аралаштырып салды азыркы дүйнөдө славян англис фин грек түрк африка жана башка жана башка көптөгөн негизги тилдер бар кудай тилдерди аралаштырып салгандан кийин көптөгөн диалектилер дагы өнүгүп өскөн бул диалектилер жана тилдин дагы башка майда бутактары ушул негизги топторго таандык болгон ошентип тилдер аралашкандан кийин алар бири бирин түшүнгөн адамдар менен топтошо башташкан менин тилимди менин сүйлөгөн сөзүмдү түшүнгөн адам менен гана мамилелешүүгө мүмкүн болот ошентип алар бири биринин тилин түшүнгөн адамдар менен гана биригип топтошо башташкан ошентип алар бири бирин түшүнгөн адамдар менен гана топтошуп бабыл жеринен баштап ар кимиси өз тарабына өз багытына тарай башташкан алар башка топтор менен аралашкан эмес анткени бири бирин түшүнүшкөн эмес мына ушинтип элдер улуттар пайда болгон алар генетикалык жактан бири бири менен аралашпай алы алыс алыс жерлерге кетишкен азыркы күндөгү элдердей бири бири менен сүйлөшө алышкан эмес ошентип алар жер жүзүнүн эл жок жерлерине барып жайгашышкан бул топтогу адамдар бири биринен алысташып өз тобундагы өз ұлытындағы адамдар менен ғана аралашып көбөйүшкөн мына ушинтип акырындык менен уруулар улуттар жана элдер пайда болгон ошентип алар бири бири менен башкача айтканда башка топтор менен аралашпагандыктан ар бир улуттун ар бир элдин өзгөчө жактары тилдери өңдөрү түстөрү денелеринин өңдөрү чачтарынын өңдөрү сырткы келбеттери жаралган мына ошентип алар башка топтор менен аралашпагандыктан ар бир элдин ар улуттун генетикасы акырындык менен пайда болгон мына ошентип аларды сырткы келбети боюнча айырмалоого мүмкін болгон жылчыгый көз же чоң көз бет сөөгү чоң чачы кара же чачы ак жана башка ушул сыяктуу бул элдердин бардығы бир эле нухтан тараса дагы бирок бул өзгөчөлүктөр кийинчерээк пайда болгон жана бұл өзгөчөлүктөр ар бир улуттун айырмачылыгын көрсөтүп турган тилдер аралашкан жана расалар пайда болгон мунун бардығы акырындык менен жаралған. анткени бұл элдер башында бири бири менен аралашышкан эмес ошентип өзгөчө рассалар пайда болгон ошондой эле тилдер жана турмуш тиричилик алардын бардыгы бири биринен ушунчалык айырмаланып турган ошондой эле алардын баардыгы өз багыты боюнча өнүккөн жана алардын тилдери жашоо тиричилиги сырткы келбети кийген кийимдери бири биринен айырмаланып турган балким түштүк тарапка кеткендер жеңилирээк кийинишкен ал эми түндүк тарапка кеткендер жылуураак кийинишкендир жана башка ушул сыяктуу балким жеген тамак аштары дагы бири биринен айырмаланып турган жана алардын баардыгы бабылдан алып чыккан бир нерсе бул бутпарастык алар бабылдан үйрөнүшкөн бутпарас дини ошол себептен бүгүнкү дүйнөдө көптөгөн диндер жалган кудайлар жана бутка табынуучулуктар көп жана ар бири өз кудайын урматтайт жана мунун бардыгын түшүнүш кыйын мына ушундай башаламандык болбош үчүн биз чындыкты башынан карашыбыз керек ошентип ыйык китептин андан аркы бөлүктөрүндө баардык адамзаты жөнүндө эмес а бир тукум жөнүндө баяндалат ал тукум аркылуу бир куткаруучу келе тургандыгы жөнүндө баяндалат ал куткаруучу эң башынан эле убада кылынган эми биз негизги сызык менен жүрүп отуруп ошол куткаруучу ким экендигин аныкташыбыз керек кудай өз сөзүндө пайгамбарчылыктар аркылуу ошол куткаруучунун дарегин так көрсөткөн ал эми биз болсо ыйык китептеги ошол пайгамбарчылыктар аркылуу куткаруучу келе турган тукумду изилдешибиз керек булар кудайдын алдында жүрүп ишеним менен кудайга курмандыктарды алып келген тукум андан ары шемдин тукуму жөнүндө кызыктуу окуялар баяндалат биз шемдин санжырасы жөнүндө жазылгандардын баардыгын толук окубайбыз бирок кудай убада кылган тукум ушул шем аркылуу тараган мына бул жерде ыбрайым жөнүндө айтылат ыбрайым ал шемдин тукуму болгон башталыш он биринчи бөлүм жыйырма төртүнчү аяттан ары карай окусак нахор жыйырма тогуз жашка чыкканда андан терах төрөлдү терах төрөлгөндөн кийин нахор жүз он тогуз жыл жашады андан дагы уул кыздар төрөлдү нахор жана терах булар шемдин тукумдары болгон терах жетимиш жашка чыкканда андан ыбрам нахор жана аран төрөлдү терахтын санжырасы мындай терахтан ыбрам нахор жана аран төрөлдү арандан лот төрөлдү Ибрам менен нахор аял алышты Ибрамдын аялынын аты сара нахордун аялынын аты милка эле милка арандын кызы болчу аран милка менен исканын атасы бул жерде кайрадан санжыра айтылып жатат саранын боюна бүтпөгөндүктөн балдары жок эле канаан жерине баруу үчүн терах өз уулу ыбрамды арандын уулу небереси лотту өз уулу ыбрамдын аялы келини саараны алып газзимдердин ур шаарынан чыкты ур шаары бул дал ошол баабыл жерине жакын жер болгон алар харанга барып ошол жерде туруп калышты харан бул бабылдын түндүк жагында жайгашкан терах эки жүз бешке чыгып харанда көз жумду эми башталыш 12 бапта ыбрайымдын чакырылышы жөнүндө баяндалат теңир ыбраымга мындай деди өз жериңен өз туугандарыңан атаңдын үйүнөн бөлүнүп чыгып мен көрсөткөн жерге бар мен сенден улуу эл чыгарам сага батамды берем атыңды даңазалайм сен аркылуу башкалар бата алышат бул жерден биз эң башынан карасак ыбрайым кудайды али таанып биле элек болчу бул жерден ал кудайдын үнүн эң биринчи жолу уккан ыйык китепте мындай деп айтылган сөздөр бар ысрайыл эли мисирден чыгып канаанга алдында нундун уулу жашия мындай деп айткан эле биздин атабыз ыбрайым анын атасы терах жана анын тукумдары Дарьяның ары жағында жашашкан жана алар бут парас болушкан жана жалған кудайларга табынышкан дарыянын ары жағында дегенде мааниси бул алар баблда месопотамияда жашап жүрүшкөндө алар бутпарас болушкан бирок ыбрайым ысрайылдын атасы болуп қалған. Исраилдар ыбрайымды өз атабыз деп эсептешет жана ысрайыл элинде мындай уламыш бар уламыштын кандайдыр бир чындыгы болушу мүмкүн бирок бул жөнүндө ыйык китепте айтылбайт ыбрайымдын атасы терах ал бутка табынуучу болгон жана ал жасалмақ кудайларды жасап саткан экен Бұл анын бизнеси болгон дешет жана анын уулу ыбрайым жаш кезинде бул жасалма кудайларды базарга алып чыгып сатышы керек болгон бирок ыбрайым болсо башкача адам болгон ал ауыл, шет, жана шем сыяктуу туура ой жүгүрткөн адам болгон бул адамдар эмнеге мындай болушу керек деп суроо беришип кудайды издеген кудай жөнүндө кызыккан адамдар болушкан жана атасы ыбрайымды ушул жасалма кудайларды сатып кел деп жибергенде ыбрайым ошол ұшыл сатып алуучуларга суроо берген ошондон кийин андан эч ким сатып алган эмес жана ыбрайымдын атасы уулуна абдан ачуусу келип нааразы болгон бирок ыбрайымдын жан дүйнөсү таза болгон ал жөн гана чындыкты абдан билгиси келген мисалы улгайып калган эле бир чоң ата ыбрайымга келип ошол жасалма кудайды сатып алаарда ыбрайым андан айтсаңыз ушул жасалма кудай сизге жардам береби деп сураган ал болсо ооба мен жардам беришин каалайм деп жооп берген ыбрайым болсо ага кайрадан кантип бұл сізге жардам бермек эле муну кечээ атам токойго барып бақты кыйып түнү бою аны жоонуп тазалап боеп анан кургагандан кийин эртең менен мага берип ме базарга алып чыгып сатып кел десе мына ушул жыгачтын бир кичинекей бөлүгү сизге кантип жардам бермек эле бул мен үчүн абдан кызык дейді ыбрайым абышка ыбрайымдын ушул сөздөрүн уккандан кийин сатып албай кетип калган ошентип ыбрайымдан бул жасалма кудайларды эч ким сатып алган эмес анткени ал аларга абдан ыңгайсыз суроолорду берген мына ошол себептен ыбрайымдын атасы терах ага абдан ачууланып аны дайыма урушкан экен бирок бир күнү ыбрайым өз апасына мындай дейт апа мага даамдуу тамак жасап бериңиз анткени мен бүгүн атамдын кудайларына даамдуу тамак бергим келет анткени ошол жерде анын атасынын курмандык чалынуучу жайы жана жасалма кудайлары болгон ошондо апасы о ыбрайым өзгөрүп кудайларга ишенип калган экен деп сүйүнүп ага тамак жасап берет ыбрайым болсо ошол тамактарды алып атасынын курмандык чалынуучу жайындагы жасалма кудайлардын алдына алып келет ыбрайым тамакты алардын маңдайына коюп эми жегиле деп айтат албетте эч бир жасалма құдай, эч тамақты тамакты жебейт ошондо ыбрайым балтаны колуна алып бардык жасалма кудайларды талкалап эң чоңун калтырып анын колуна балтаны карматып коёт. ошол маалда атасы кирип келип бул эмне кылганың уулум эмнеге мунун баарын талкалап салдың дейт ошондо ыбрайым мен талкалаган жокмун десе атасы кантип сен талкалаган жоксуң дейт ыбрайым атасына ата мен буларга тамак алып келсем алар ошол тамакты талашып бири бири менен кырылып жана бул чоң кудай баардыгын кырып таштады дейт атасы уулум бул кудайлар укпайт көрбөйт согуша да албайт сен эмнеге мага калп айтып жатасың дейт ыбрайым болсо атасына ушул жыгач кудайлар эч нерсе кыла албаса анда биз эмнеге аларга табынып жатабыз деп чоң кудайын да талкалап салган экен ошондо атасы эч нерсе деп жооп бере албаптыр ыбрайым болса, нарырақ басып барып асманды қарап. Құдай, егерде сен бар болсаң, анда сен көрінбеген Құдайсың. анткени көрінген нерсенің бардығы құдай бола албайт деген екен. Бұл адамдың қолынан шыққан нерселер болуы, жер үстіндегі нерселердің бардығын кимдир біреу жаратқан, алар құдай бола алышпайт эгерде құдай бар болсо анда ал көзге көрінбеген құдай дейт ал көзгө көрінген нерселерден алыс ошентип ыбрайым дайыма алыс барып асманды карап алып кудай сен кайдасың мен сени билбейм мен сени көрбөйм бирок эгерде сен бар болсоң мага ачылчы мен сени билгим келет дечү ошентип ыбрайым бир күнү кечинде мындай үн угат теңир ыбраымга мындай деди өз жериңен өз туугандарыңан атаңдын үйүнөн бөлүнүп чыгып мен көрсөткөн жерге бар Құдай Ибраимды бұтпарастықтан бош отып, бұтпарастықтан бөліп чыгып ал арқылу адамзаттын жаңы тарыхын жаңы барағын баштағысы келген Құдай Ибраим арқылу адамзатқа болгон планын иш жүзүнө ашырыш үчін, аны бұтпарастықтан бөліп бөлүп керек болған. Құдай Ибраимға барын таштағында жөң ғана ал жақтан бөлүнүп деген сен барышың керек болған жерді мен саға көрсөтөм деген ошентип ыбрайым құдайға тил алды кудай болсо ыбрайымга эң чоң убада берди келгиле аны окуйлу мен сенден улуу эл чыгарам сага батамды берип атыңды даңазалайм сен аркылуу башкалар бата алышат сага бата бергенге мен батамды берем сени каргаганды мен каргайм жер жүзүндөгү бүт элдер сен аркылуу бата алышат башка бир жерде сенин тукумуң аркылуу бүт элдер бата алышат деп жазылган бул болсо куткаруучу жөнүндө убада болгон сен аркылуу жылаандын башын жанчый турган бирөө келет бул тукум сен аркылуу келет жана ишенгендигиң үчүн мен сени тандап алдым дейт кудай сен башкалардан өзгөчө болгондугуң үчүн эмес бирок сен ишенгендигиң үчүн тандап алдым дейт анткени ибрайым кудайга ишенип кудай көрсөткөн жерге барган ыбраым теңирдин айтканы боюнча жолго чыкты аны менен лот да жолго чыкты ыбрам харандан чыкканда жетимиш беш жашта эле ыбраам өзү менен кошо аялы сараны бир тууганынын уулу лотту харанда тапкан бардык мал мүлкүн өздөрүнүн бардык кишилерин алып канаанды көздөй жол тартып канаан жерине келди ыбраам канаан жерин аралап өтүп шекем деген жерге чейин море деген эмен токоюна чейин келди ошол убакта ал жерде канаандыктар жашашчу ошондо теңир ыбраамга келип мындай деди бул жерди мен сенин укум тукумуңа берем ыбраам теңир келген жерге ага арнап курмандык чалынуучу жай курду ал жерден ал бейтелдин чыгыш жагындагы тоого барып ошол жерге өз чатырын тикти бейтел батыш тарапта ал эми ай чыгыш тарапта калды ал теңирге курмандык чалынуучу жай куруп теңирдин атын чакырды анан ыбрам жыйналып түштүктү көздөй жолун улантты мына ушентип ыбрайымдын канаанга болгон саякаты башталган ыбрайым жөнүндө анын жашоосу иштери жөнүндөгү окуялар абдан маанилүү ошондуктан ыйык китепте ал жөнүндө көптөгөн бөлүмдөр жазылган анткени ыбрайым адамзатты куткаруу жолундагы негизги каарман бул деген поездер бир жерден тараган негизги станцияга окшош жана ал аркылуу кудай адамзат тарыхынын кийинки бөлүктөрүн жазган мен ыбрайымдын жашоосундагы кээ бир окуяларды кыскача айтып берейин кудай анын тукуму куткаруучу машаяк болоорун убадалады башкача айтканда анын тукуму аркылуу бардык элдер бата алышат кудай ыбрайымга тукум убада кылып мен сенден улуу эл чыгарам деди ал эми анын аялы төрөбөсө бул эң негизги көйгөй болгон анда бул убада кантип ишке ашмак бул болсо ыбрайымдын ишенимине эң негизги тоскоолдук болгон ал эми ыбрайым болсо кудайдын сөзүнө ишенген бирок бул кантип ишке ашаарын ал түшүнгөн эмес жана бул нерсе анын ишениминдеги эң чоң сыноо болгон ошол учурда адамдар көбүрөөк жашашкан ошол учурда ыбрайым жетимиш беш жашта болгон жана ал жыйырма беш жыл бою убадасын алган эмес ыбрайым көпкө күткөн жана эч нерсе болгон эмес кудайдын уадасы көпкө ишке ашпай жатканда адамдар қырда алды өз қолына ала баштаганы абдан кызык ыбрайым дагы ушундай кылган албетте ал туура эмес кылган жана өз оюнда мындай деп ойлогон мен дагы жакында каарыйм жана аялым сара. мен төрөбөйм биз көптөн бери жашасак дагы мен төрөй албайм Бәлкім Құдай бізге берген уадасын басқаша жол менен ишке ашыраттыр Менің күңім ажарды аялды қалдағы аны менен жат ал бойында болсын, дейт сен қары елегіңде күчің барда муну қыл, егерді қарып қалсаң, анда Құдайдың уадасы қан ишке ашат дейт аялы саара ушундай қылуысы менен алар Құдайдың уадасы ішке ашышы үчін Құдайға жардам бергілер келді. ыбрайым аялынын тилин алып ал айткандай жасады ошентип ажардын боюна бүтүп ал уул төрөдү ыбрайым ага ысмайыл деген ат койду бирок кудайдын бул балага эч кандай кызыгы болгон эмес кудай ыбрайымга ал мураскор болбойт сенин тукумуң сенин өз аялың аркылуу мыйзамдуу аялың аркылуу тарайт деди ал аркылуу дагы улуу эл чыгат бирок бұл эле аркылуу мен куткаруу тарыхын жаратпайм деді. Бұл тукум аркылуу мен өз планымды ишке ашырбайм сенин мыйзамдуу аялың уул төрөйт мына ошол уул уадаланған уул болот мен ошол уулуң аркылуу сенин тукумуңду жаратам деді. бирок бул мүмкүн болбогон акылга сыйбаган нерсе эле ыбрайым бул убаданы күтө берип күтө берип ал карып да ал жүз жашка чыгайын деп калды ал абдан карыгандыктан балалуу болуп тукум улай ала тургандай абалда эмес эле бир жолу ал чатырдын жанында отурганда үч жолоочу өтүп бара жаткан сара болсо чатырдын ичинде эле алар жөнөкөй жолоочу болбогондугун ыбрайым руху менен сезди ыбрайым алардын алдынан тосуп чыгып менин чатырымдан кыя өтүп кетпегиле менин чатырыма киргиле бутуңарды жуугула тамактанып алгыла эс алып алгыла да андан ары жолуңарды уланткыла деп өтүндү бул үч үш жолоочу ыбрайымдын сөзү боюнча анын чатырына киришти алар кудайдын периштелери болгон Бұл периштелер адам кейпинде келишкен бирок ыбрайым аларды тааныды ыбрайым өзүнүн рухи сезими менен алар жөнөкөй эмес экендигин түшүндү жана ыбрайым аларды жөн кое бербестен аларды тамактандырып алардын суусунун кандырып кое берди жана алар ыбрайымга жакшы кабарды айтышты алар биз бир жылдан кийин кайра сеникине келебиз ошондо аялың саара уулду болот деди чатырда жүргөн саара муну укканда күлүп жиберди алар болсо саара эмне күлүп жиберди дешти сара болсо ичинен өзүнө өзү токсон жашка чыккан кемпир бала төрөмөк беле жүзгө чыгайын деп калган абышкам ыбрайымдан бала төрөлмөк беле анын үстүнө биз эч качан балалуу болуп көргөн эмеспиз да деп ойлоду андан сырткары сааранын аялдарга мүнөздүү нерсеси дагы токтоп калган эле бул кантип ишке ашмак эле алар эмне деп сүйлөп жатышат деп саара күлүп жиберген бирок периште болсо ага күлбө анткени кудай үчүн мүмкүн болбогон эч нерсе жок кудайдын айтылган сөзү ишке ашпай калбайт ал бардығын кыла алат деди сара бұл сөздөрдү эсине тутуп қалды. кудайдын сөзү адамдар үчүн күчсүз сезилсе дагы аның күчү бар ал аткарылбай калбайт адамдык көз караш боюнча баардык кудайдын убадасынын аткарылышына каршы болгон анткени алар экөө тең балалуу болуу курагынан өтүп карып калышкан эле кудайдын убадасына бардык нерсе алардын денеси алардын жашы медицина адамдардын айткандары баардык кырдаал каршы болгон бирок кудуреттүү кудай эч качан адамдардын оюна жана акылына карабайт кудайдын айткан сөзү адамдардын акылына алардын оюна жана көз карашына каршы болсо дагы ал ишке ашат келгиле кудай бул суроону кантип чечкендигин карайлы ыбрайым тукумун улаганга чейин саара токсонго чыгып анын боюна бүтүп бала төрөгөнгө чейин эки нерсе болду кудай эки нерсени жасады кудай ыбрайымга сенин тукумуң сенин мураскоруң болот деп бир нече жолу айтса дагы ыбрайым кээде шектенген мен ушул эки нерсени айтып бергенге чейин дагы кандай окуя болгондугун айта кетейин бир жолу ыбрайым кудайга мен жалгыз өтүп бара жатам менин уулум жок кана сен убада кылган мураскер дегенде кудай аны чатырдан сыртка чыгарып асмандагы жылдыздарды санай алсаң санап чык «Мұна сенин тукумуң ушунча көп болот деген ыбрайым қайрадан кудайдын сөзіне ишенген бирок ошентсе дагы кудайдын убадасы али аткарылган эмес ал эми ыбрайым болсо кайрадан кудайга анын убадасын эскертип кана бала кана тукум мен карып калдым деп аны тажаткан десек болот ошентип бир жолу кудай ыбрайымга ошол жердин ошол элдин тили чыгыш элдеринин тили менен келишимдин тили менен сүйлөдү чыгыш элдеринде келишим түзүү салты болгон падышалар бири бири менен тынчтык келишимин түзүшкөн алар душмандарга каршы бирге күрөшүшкөн биринин душманы экинчисинин дагы душманы биринин досу экинчисинин дагы досу болгон алар бири биринин кубанычын жана кайгысын бирге бөлүшүп бири бирин колдоп турушкан бул келишим бири бирине каршы чыкпоо келишими дагы болгон мындай келишимдер падышалар ортосунда уруулар ортосунда ал эми көпчүлүк учурда эки адамдын ортосундагы түзүлгөн келишим болгон жана бул келишим төмөнкү нерселерди билдирген ошол келишимге кирген ошол келишимди түзгөн эки тарап бир же бир нече малды курмандыкка чалып аны экиге бөлүп жана эки тарапка коюп ошол келишим түзүп жаткан эки падыша болобу же эки тарап болобу экиге бөлүнүп эки тарапка коюлган курмандыктын ортосуна турушкан жана алар бири бирине аркасын сала туруп колдорун жогору көтөрүп өмүр бою сага ишенимдүү болом сенин досуң менин досум болот сенин душманың менин душманым болот деп жана башка убадаларды беришкен алар бири бирине кашык каным калганча сен үчүн туруп берем деп ант беришкен алар эгерде мен келишимди бузсам анда бул курмандыктарды экиге бөлгөндөй эле мени дагы экиге бөлүп салсын деп убада беришкен мына ушинтип эки тарап тең бири бирине ант берген андан кийин алар сегиз санынын сызыгы боюнча айланып келишкенден кийин бири бирине бетме бет турушкан андан кийин алар колдорунан кичине кан чыккандай кылып кесип бири бири менен кармашып колундагы кандарды аралаштырган деген сөз сенин каның менин каным менин каным сенин каның дегенди де билдирет андан кийин алар сырткы кийимдерин жана курал жарактарын чечип бири бири менен алмашышкан белдериндеги курал жарак кармаган курлары кылыч найза жаа қалқан бардық құрал жарактар менен бири бири менен алмашышкан мына ошентип алар бири бири менен келишим түзүп антташып бүткөндөн кийин тамақтанып, той өткөрүп бұл түзүлгөн келишимди белгілеп майрамдашкан ошол күндөрдө келишим мына ушундай түзүлгөн ошентип кудай бир жолу ыбрайымга мындай деди асманды карачы эгерде жылдыздарды санай алсаң санап чык сенин тукумуң ошончо болот кудай дағы бир нерсе кылды мен аны андан ары башталыш он бешинчи бап алтынчы аяттан баштап окуп берейин ыбраам теңирге ишенди теңир анын ишенимин ага адилдик катары эсептеди теңир ыбраамга минтип айтты Бұл жерди сенин ээлигиңе берүү үчүн сені каздимдердин ур шаарынан алып чыккан теңир менмин ыбраам андан эгедер мен бул жерге ээ болгонумду эмнеден билем деп сурады теңир ага мындай деди мага үч жылдык кунаажын үч жылдык эчки үч жылдык кочкор бактек жана жаш көгүчкөн алып кел ал алардын баардыгын алып келди да канаттуулардан башкасын экиге бөлүп бөлүктөрдү бири биринин тушуна койду ошондо этке жырткыч курштар жабалактап учуп келишти бирок ыбрам аларды кубалап турду күн батаарда ыбраамды катуу уйку басты ошондо аны үрөй учурган коркунуч менен коюу караңгылык қаптады. ошондо теңир ыбраамга мындай деди билип ал сенин укум тукумуң бөтөн жерде келгин болот аларды кул кылып төрт жүз жыл эзишет бирок мен аларды кул кылган элди жазалайм ошондо алар ал жерден көп мал мүлк менен чыгышат ал эми сен ата бабаларың жаткан жайга тынчтык менен кетесің, бакубат өмүр сүріп, көргө коюласың бул жерге алардын төртүнчү тукуму кайтып келет анткени аморлуктардын мыйзамсыздыгы чегине жете элек күн батаары менен караңгылык каптап мештен чыккандай түтүн менен от жалыны бири биринин тушуна коюлган бөлүктөрдүн ортосунан өттү бул күнү теңир Ибрам менен мындай келишим түздү мен сенин тукумуңа бул жерди мисир дарыясынан тартып улуу эфрат дарыясына чейинки жерлерди бердим мына ушинтип кудай ыбрайым менен келишим түздү жана качан кудай ыбрайымга курмандыктарды алып кел дегенде ыбрайым кудай мени менен келишим түзгүсү келип жатат деп түшүнгөн мына ошондон кийин ыбрайым кудайдын убадасынан шектенбей калган анткени ошол мезгилдеги келишим бүгүнкү мезгилдеги келишимге караганда таптакыр башкача болгон ошол күндөргө салыштырмалуу бүгүнкү күндөрдөгү келишимдердин мааниси такыр өзгөрдү адамдар бири бири менен келишим түзүп жана алар бири бири менен түзүлгөн келишимдерди сакташпайт нике келишимин түзүп нике келишимин дагы бузушат жумушта кандайдыр бир келишимдерди түзүшөт бирок баары бир ал келишимдерди бузушат өлкөлөр дагы бири бири менен келишим түзүшөт бирок алар дагы ошол түзүлгөн келишимди бузушат бүгүнкү күндө келишимге абдан жеңил ойлуулук менен мамиле жасап калышты никелер бузулуп түгөйлөр бири бири менен ажырашып жатышат демек бүгүнкү күндөрдөгү келишимдер бекем болбой калды бүгүнкү күндө адамдар мындай келишимдерге ишенбей да калышты ал эми байыркы мезгилде адамдар келишимди бузуу жөнүндө ойлонушкан дагы эмес ошол мезгилде келишим алардын ички жан дүйнөсүндө түбөлүккө бекем сақталып қалған. жана качан кудай ыбрайым менен келишим түзгөндө ыбрайым кудай өз келишимин эч бузбастыгын түшүндү ошентип ыбрайым демек кудайдын бул убадасы кандай болсо дагы ишке ашат менин азыр уулум жок мен кантип ишке ашат билбейм бирок баары бир ишке ашат деп ишенди ошентип кудайдын убактысы келгенде ал эми кудайдын убактысы биздин убактыбыз эмес кудайдын убактысы келгенде биз үчүн адам үчүн кеч болуп калгандай көрүнөт жана ыбрайым дагы атүгүл азыр мага жаш кызды алып келип берсе дагы мен балалуу боло албайм мен балалуу болуу курагынан өтүп кеткем деп түшүнгөн бирок ыбрайымдын мезгили тактап айтканда анын жаш курагы өтүп кеткенден кийин кудайдын убактысы башталган башкача сөз менен айтканда кудай ыбрайымга мындай деген ыбрайым сен көйгөйдүн баары саарада деп ойлоп атасыңбы ал төрөбөс ал бала төрөй албайт кудай аны бала төрөгүдөй кылчы дейсиң ал эми кудай болсо такыр башкача ойлогон кудай ыбрайымга ыбрайым кеп саарада эмес а сенде сен, сен мага жол бербей адамдык аракет менен кылсаң анда мен эч нерсе кыла албайм дейт мына кудай ушундайча иштейт кудай биздин жашоодо дагы биздин жашообуздагы ар кандай кырдаалдарда жана жагдайларда ушундайча иштейт кудай ыбрайымга сен мындан ары эч нерсе албай калганда мен кыла алам дейт сен саара кабылган абалга эбак эле келишиң керек болчу дейт мен саараны эмес сени күтүп жатам сен тукумсуз абалга келгенге чейин башкача айтканда сенин колуңдан эч нерсе келбей калган абалга жеткениңче мен сени күтүп жатам дейт мына кудай ушундай кызыктуу кудай кудайга ыбрайымдын дагы биздин дагы эч кандай өз алдынчалуулугубуз кереги жок ал биздин үстін, адамдық табияттан жаралған еш нерсени кабыл албайт ал құдайдан жаралған, кудайдан болгон анын эрки анын каалоосу боюнча жаралған нерсени ғана кабыл алат мына ушул нерсе биздин жашообузда эң маанилүү мына мен бұға чейин айтқандай, ыбрайымга екі нерсе берилген алгач сүннөткө отургузуу болду беле же кудай анын ысымын биринчи өзгөрттү беле мен так билбейм бирок Құдай анын ысымын өзгөртүп аға жаңы ысым берген жана аға сүннөттү берген Бұл эмнени білдірген. кудай сен мындан ары ыбраам эмес ыбрайым болосуң ыбрам деген сөздің мааниси ата ал эми ыбрайым деген сөздүн мааниси көптөгөн елдердің атасы деген билдирет кудай сааранын ысымын да саара деп өзгөрттү ал төрөлөрдүн жана падышалардын энеси дегенди билдирет Бұл бір четинен шылдың сияқты көрүнгөн анткени ыбрайымдын алигиче бір дағы баласы жоқ, бірақ ал өзүн көптөгөн элдердин атасы деп атағандығы шылдың сияқты көрүнгөн адамдар муну укса мені шылдыңдап күлүшөт деп ойлогон ыбрайым бирок кудай мен сені қандай атасам сен өзіңді ошондой ата сен көптөгөн элдердин атасысың деген Құдай ыбрайымга сен мындан ары және сараның атын өзгөрт саара көптөгөн падышалардын жана төрөлөрдүн энеси болот деди бирок ыбрайым мага алгач уул бер анан мен атымды өзгөртөм деген бирок кудай биринчи ысым андан кийин уул болот деген кудайда биринчи көзгө көрүнбөгөн андан кийин көрүнгөн нерсе ишке ашат ал эми ыбрайым мен муну толук түшүнбөсөм дагы шылдың болсом дагы кудайга ишенем деген исхак төрөлгөнгө чейин ал өз ысымын көптөгөн элдердин атасы деп өзгөрткөн жана аялы саранын ысымын да өзгөрткөн мындайча айтылып жүргөн тамаша сөз бар ыбрайым талаада жүргөндө сара алыстан туруп алып ыбрайым ыбрайым тамак бышып калды кел тамак ич деп кыйкырат муну уккан элдер ал акылынан айнып калыптыр алардын бир да баласы жок болсо дагы алар карып калышса дагы сара күйөөсүн көптөгөн элдердин атасы деп атап жатат деп шылдыңдап күлүшөт ыбрайым болсо Сараға, «Сара, мен баратам деп кыйкырат муну уккан элдер ыбрайым дагы акылынан айнып калыптыр алардын баласы жоқ болсо дагы ал өз аялын көптөгөн падышалардың энеси деп атап жатат деп шылдыңдап күлүшөт мына ушинтип элдер аларды байкуш абышка кемпир деп шылдыңдашкан экен бирок мунун артында байкуштук эмес а ишеним турган анткени алар өздөрүн кудай атагандай атай башташкан кудай үчүн келечек жана өткөн чак деген жок ал келечекти азыркы учурдай көрүп турат кудай ага дагы бир кызыктуу нерсени берди кудай ага сүннөт келишимин берди ыбрайым өзүн жана өзүнүн бүт тукумун сүннөткө отургузушу керек болгон бул эмне деген таң калыштуу келишим жана анын мааниси эмнеде болгон эркектин так тукум улана турган жерин сүннөткө отургузушу керек болгон бул эмнени билдирген адамдын ыйык тукум көбөйө турган жерин сүннөткө отургузушу керек болгон бул жерди кесип салуу эмес а сүннөткө отургузуу керек болгон бул жерде абдан терең руханий маани жатат биз качандыр бир буга кайрылып келебиз ошентип ыбрайым өзүн жана өзүнүн үйүндөгүлөрдүн баардыгын сүннөткө отургузду ошол кезде он бир он эки жаштагы ысмайыл дагы анын үйүндө болгон ал дагы сүннөткө отургузулган ошондуктан ысмайылдыктар дагы бүгүнкү күнгө чейин сүннөткө отургузулушат ыйык китепте мындай деп жазылган кызыктуу жер бар ыбрайымдын денеси карып калса дагы ыбрайым кудайдан убада алгандан кийин ал өз денесине өлүк дене сыяктуу карабай калган деп жазылган жана саранын денесин дагы өлүк дене сыяктуу карабай калган Бірок құдайдың уадасына қарап, құдайды даңқтап, аның уадасына жана сөзіні ішенген. ал ешқандай қырда алға жана жағдайға карабастан құдайдың айтқан сөзіні құдайдың уадасына ишенген жана ошону қараған. Құдайдың сөзі чындык ал эми менің тажрыйбам шындық емес. Менің жалған. ошондуктан мен мындан ары өзүмдүн мен өзүмдүн карып бараткан денеме карабайм мен бир гана убаданы карайм мына бул ыбрайымдын ишеними болгон анын ишеними ушундайча көрүнгөн ыбрайымдын кудайга болгон ушундайча ишеними кудайга абдан жаккан кудай ыбрайымдын ушундай ишенимин баалаган ыбрайым кудайга ушунчалык ишенгендиктен ал өз тажрыйбасынан баш тарткан ал мындайча айткан сыяктуу чындык деген эмне менин тажрыйбам чындыкпы анткени мен карып калдым сара да карып калды экөөбүз тең карып балалуу боло албайбыз же кудайдын убадасы чындыкпы экөөнүн бирөөсү гана чындык болот чындык бирөө гана же кудай калп айтып жатат же менин денем калп айтып жатат жана саранын курсагы калп айтып жатат жана ыбрайым мен кудайдын калп айтпастыгын билем деди кудайдын сөзі чындық, ал чындыкты гана айтат демек менин тажрыйбам жана саранын тажрыйбасы жалған деді. мен мындан өз тажрыйбама карабайм Бұл чындык эмес ыбрайымдын тажрыйбасы ал ишенгенден кийин өзгөрдү ал сүннөткө отырып, өз ысымын ыбрайым деп атай баштагандан кейін, анын тажрыйбасы аны қуып жетти кийин тажрыйба ишенимди кууп жетти күтүлбөгөн жерден сааранын боюна бүттү алар муну күтүшкөн эмес алар бұл кандайча болоорун элестете да алышкан эмес бирок алардын денеси кандайдыр бир жол менен жашара түштү демек тажрыйба ишенимди кууп жетет биринчи тажрыйба эмес а ишеним кудайда бардыгы тақыр башкача биринчи ишеним болсо андан кийин тажрыйба дагы өзгөрөт демек реалдуулук кырдаал акыл өзгөрөт Ақыл ишенимге баш ет. ошентип саара уулун төрөй турган күн да келди бул абдан таң калыштуу алар балким алгач мындай деп ойлошсо керек сааранын аялдарга тиешелүү нерсесинин баардыгы бүттү бирок ошондой болсо дагы сааранын бойына бүтті. Бұл алар үчүн дагы алардын айланасындагылар үчүн дагы мүмкүн болбогон нерсе эле ошентип бала төрөлгөндө алар анын атын ысқақ деп коюшту ыскак деген ысым еврей тілінен жылмайу жылмаюу дегенди де билдирет муну көргөндөрдүн бардығы кубанышкан жана кээ бирлери шылдыңдап күлүшкөн жана сара кудай мени шылдыңга айландырды деген сара каарыганда төрөгөн жана муну кудай гана кыла алат бул абдан кызыктуу окуя биз кийинки сабагыбызда ыбрайымдын окуясын андан ары улантабыз